Урматтуу катталуучулар, бүгүн мен сиздерге азыркы учурда өтө популярдуу болуп жаткан коллаген тууралуу сөз кылып берүүнү туура көрдүм. Коллаген азыркы учурда түрдүү косметикалык каражаттарга кошулууда, ар кандай бат иретинде сатылууда, а бирок көпчүлүк адамдар ошол нерселерге алданып, азыркы учурда коллаген кармаган ушундай препараттарды өтө көп колдонушууда. Мунун эң негизги максаты алар жаш абалда жүрөлү, бетибиздеги бырыштырыштарды кетирели жана башка ушундай максаттарда колдонуп келишет. Мен сиздерге бүгүн коллаген тууралуу чындык маалыматты жеткирүүнү туура көрдүм. Эгер сиз менин автордук мобилдик тиркемемде көчүрүлөк болгон болсоңуз, анда сөз түрдө көчүрүп, дагы да пайдалуу маалыматтарга ээ болуңуз. Коллаген негизи ар бир адамда нормалдуу түрдө бөлүнүп чыккан белок болуп эсептелет. Биздин организмибизде фибробласты деген клеткалар бар, именно ошол клеткалар аркылуу коллаген аттуу белок бөлүнүп чыгат. Ооба, коллаген биз үчүн өтө керек. Коллаген биздин муундарыбызга, биздин бүт организмибизди баягы бири-бири менен тутумдаштырып туруу үчүн ошол себептен бул белок бизге өтө керек. Биздин чачыбыз, тырмагыбыз, тишибиз, ишибиз бардык клеткаларыбыз коллагенге муктаж, урматтуу катталуучулар. Жаш өткөн сайын бул коллагендин деңгээли дагы азая берет да жыйынтыгында баягы муундун иштөөсү, денедеги бырыштар, ушунун бардыгы ушул коллагендин азаюусунан келип чыгат, урматтуу катталуучулар. Бирок бир нерсени эске алып коюңуздар. Эгер сиз коллагенди бат түрүндө ичесизби же крем аркылуу колдоносузбу, ал коллагендин сиздин организмге кыпынчалык да пайдасы болбойт, урматтуу катталуучулар. Себеби дегенде азыркы учурда чыгып жаткан коллагендер сиздин организмиңиз аркылуу бөлүнүп чыккан коллагендин ордун баса албайт. Ушул нерсени көп адамдар билбей, жыйынтыгында түрдүү акчаларын ар кандай ушундай препараттарга колдонуп, жөн гана эмне коротушууда. Эгер кандай ыкмалар, кайсы азыктар реалдуу түрдө биздин организмибиздеги коллагендин деңгээлин көбөйтөрүн билгиңиз келген болсо, анда бул видео менен башкаларга бөлүшүп, комментарийге өз пикириңизди жазып коюңуз. Мен сиздерге кийинки видеодо реалдуу түрдө кайсы азыктар, кайсы ыкмалар коллагендин организм аркылуу көбүрөөк бөлүнүп чыгуусун камсыздарын баяндап берем. Сиздер менен болгон Мембекжан Турабеков, кийинки видеолордон жолугушканча сак саламатта туруңуздар.